жаңы жылды утурлай, бизде келген кийинки коногубуз бар. Бул коногубуз үчүн дагы биз билебиз, бул жыл аябай жемиштүү жыл болду. Ким деп турсаңыздар, баардыгыңыздарга аттын кашкасындай таанымал болгон Сезбек Исканалиев агабыз бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Келе жаткан жаңы жыл менен. Рахмат, рахмат. Мен дагы ушу кыргыз элимди, бизди көрүп аткан тууган туушкандарыбызды деги эле баардык ушу 5-чи каналдын көрөрмандарын өзгөчө таңкы. Бешинчи анан жаңы жыл менен ошо келе жаткан жаңы жылда ар бир үйгө ырыскы келсин, жакшылык ыры болосун, бейпил жашоо болсун. Силерге дагы ишиңиздерге ийгилик аябай. Мактанчамбыз ушу жаңы жылдын астында баягы жыл жыйынтыгы болуп силер дагы ушу чакырып коорашып баягы кичине кубаныч бөлүшүп ийгилик бөлүшүш деген бул жакшы нерсе да. Келиңиз анда ушул жыл жыйынтыгын чыгарбайлыбы? 2015 жыл сиз үчүн кандай жыл болду? 2015 эми бул жерде баягы эң биринчи эле чоң ийгилигибиз, кубанычыбыз бул баягы жылды аман эсен өткөрүп атканыбыз да. Эң чоң элесе ошо кырсыктан тышкары болуп, ден соолукта болуп деген да. Анан чыгармачылыкта болсо көп эле үзүрлүү болду. Анын баарын азыр эсептебесек бул манжаларда жетишпей калат го деп ойлойм. Ошон үчүн эң башты Кудайга шүгүр. Алардын эң акыркысы жакында клип тарттыңыз. Жакында эле ошо Арсен Минбаев агай менен Байкем менен ошо как продюсерлик катар иштешип анан ошо биздин биринчи проект бул ошо Ару кызым деп бир жакшынакай ыр жаздым элем. Анын сөзүн Кыялбек Курманбетов жазган, он болсо өзүмө таандык, аранжировкасын ошо Эрнест Жошев деген жигит жазды эле. Анан аны болсо ошо клибин тартуулап азыр көрөсүз, тартуулайсыз буюрса. Көрүп атабыз негизи музыкалык каналдардан кетип атат. Аябай жакшы клип болуп туруп, эң артында ушундай баягы ата бир жакшы сезимдерди айтып, батасын берген сыяктуу бир жакшы сөздөрдү айтат экен. Анан кыз менен жигит жетелешип болуп туруп турмуштун узак жолуна аттанып кетишет экен. Сезбек мырза, сиз акыркы кездери мына продюсер менен иштешип баштаптырсыз. Буга себеп эмне болду? Анткени бул күнгө чейин сиз өзүңүз жалгыз эле арабыңызда туруп келбедиңиз беле? Мен арабам оор болуп калды да. Себеби деген баягы кино тармагына аралаштым, өзүм обон жазам, жана ошондой эле эми үй бүлөгө дагы көңүл бөлүш керек да. Анан ошон үчүн баягы эки иштен бир иш жана баягы жумушту кичине жеңилдетиш үчүн ошо Арсен Байкеев ушу анын үстүнө менин чыгармачылыгымды аябай сыйлайт. Ошон үчүн ошо мен сунушумду четке какпастан макул кел, мен силерге жардам берейин, мен өйдөлөшүм, кичине өйдөлөп өсүшүм керек деген баягы немелер сунушумду айтсам колдоду. Негизи ырчылар ошондой го, мындай элге чыгып таанылгычакты продюсер менен иштешет, таанылгандан кийин продюсер менен кол үзүшөт деген сиздики баары. Жок, мен ошол айтпайм, ошо чыгармачылыгы мындан дагы өйдөлөгөнгө умтулдум да. Туура, негизи айтып коюшат го, канчалык сага оор болуп жатса демек сен ошончолук туура жолдосуң деп коет. Себеби ошо велосипедтери түз жерден кетип берет, өйдөлөгөн сайын оор болот деп коет. Аябай мындай көбөйүп кетти, бирок ошо убакыт тардык боло баштады да. Азыр болсо көп нерсени жеңилдеп калдым, шүгүр, жакшы иштеп атабыз. Эң сонун экен, чоң рахмат. Анда жеңебиз кандай жүрөт? Жакшы жүрөбү? Жеңебиз деле продюсер кылып болбойт экенсиз. Жеңем мен балдардын продюсери деп мен баягы үйдөгү продюсерим деп күлөйүн. Ошо баары жакшы. Ушу кандай десем, 2015 мен үчүн бирден бир үзүрлүү жылдардын бири десем. Рахмат, убактыбыз аябай тардыгынан байланыштуу. Жалпы келгенден кеткен испат болуп калды. Эркин микрофонду узаталы. Эми ушу маймыл жылы буюрса кирип келатат. Мен үчүн келерки жыл дагы аябай даталуу жыл деп мындай кубануу менен айтып атам. Себеби ошо чыгармачылыгыма 15 жыл, кино тармагына 10 жыл, мектепти бүткөнүмө 20 жыл, өзүмдүн мүчөлүү жашым келерки жыл дагычы, мындай бир даталуу жыл да. Анан ошон үчүн кызыл көнөкөй болду. Ошон үчүн балким анан эң башты ошо келерки жыл ар бир үйгө жакшылык ыры болосун. Ошо маймыл жыл, бул маймыл өзү тың, тентек жана ошондой эле боор, шуулдак жана боорукер. Ошон үчүн ошол жакшы сапаттарга баарыбыз ээ бололу, өзүбүздүн жашообузга өзүбүз тың бололу. Ошо силерге дагы чыгармачылык ийгилик, жаркылдап жайнап жүрөрүңүздөр. Чоң рахмат сизге, айтканыңыз келсин. Сизди дагы куттуктайбыз. Эми бундан дагы болуп көрбөгөндөй ийгиликтерди жаратыңыз, жаңы жаңы бийиктиктерди багынтышыңызга тилектешпиз. Келип бергениңизге рахмат. Рахмат. Урматтуу достор, азыр шаар тургундарынын куттуктоо сөзүнө кезекти беребиз, андан кийин жолугушабыз.